Реал Мадридтин чабуулчусу Криштиану Роналду оюн учурунда бетине тепки жеп, жүзү жарылды. Бул учурда футболчу дароо эле дарыгердин кол телефонун сурап алып, бетиндеги жарылып кеткен жерин караган. Видеодо анын окуяга абдан капа болгону байкалат. Анткени канчалаган жарнамалардын жүзү бийкечтердин жүрөк оорусу Роналду үчүн жүзүнүн саламаттыгы маанилүү экени талашсыз. Окуя Реалчылар менен Депортиво футболдук клубунун беттешинде болду. Роналду дарбазага топту башы менен сүзүп киргизерде Депортивонун коргоочусу топту тосуу аракетин көргөн. Бирок анын буту Роналдунун чыкыйына тийип, сол көзүнүн жанын жарып кеткен. Анткени менен Роналдунун аракети натыйжалуу болуп, гол кирген. Бети канап жаткан Роналду оюн талаасынан чыгып, кайра кайтып келген эмес. Ага карабастан анын командасы атаандашын 7-1 эсебинде жеңип алган. Андагы 2 голду Криштиану Роналду киргизген.